Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! «Туура тамактаналы» теле долбоору бүгүн өзгөчө эне жана баланын туура эмес, толук кандуу эмес тамактануусунан келип чыккан олуттуу оорулар тууралуу маек курабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Биздин эне жана бала коргоо борборунун нейрохирургия бөлүмү, бул жерде 25 койкага баягы чектелген бөлүм. Болду. Бул бала дагы баягы тубаса оору менен, курсакта жатканда көп кемчилиги жанагындай витаминный комплекс, эчтеке жебей апасычы, анан ошо төрөгөн, операция жасаганбыз. Бул врожденный порок развития, внутренний окклюзионный гидроцефалия деп айтылат да, полный немеси, бүт диагнозучу. Анан азыркы мезгилде бул балада башында аппарат турат. Дүйнө жүзүндөгү жасалып аткан операциялардын бири жасалган. Ошон үчүн ушу ата энелерден көптөн көп өтүнүч, жакшы кеңешибиз: тамак аштан, ошо жанагы витаминдик комплекстерден эч кандай кем кылбай, өзүңөрдү өзүңөр жакшылап карап, аман эсен баягы көз жарууга аракет кылыш керек.